Обыда Азаттык радиосунун Дэнисте телепрограммасы. Бул көрсөтүүдө биз кыргызстандыктардын жашоо турмушу, ошондой эле жаратман каармандар тууралуу баяндар сунуш кылабыз. 200 орундуу мектепте 2000 бала окуган билимкана, Бишкек четинде 4 нөөмөттө айрым окуучулар тике туруп окуган мектеп бар. Ак партада балдар могул жерден өтүшү кыйын болуп калат. Кээде столдор жетишпей калса туруп окушат. Классыбыз тар болуп атат аябай. Кызыл кыянын кара алтынын казган апачилер, кооптуу шахталарда жумушсуз шахтерлор өз өмүрүн тобокелге сала иштешет. Карапайым элдин балдары чыгып бул жерде көмүр каза албайт. Анткени буржуйлар жол бербейт. Бишкек студиясында мен Сабыр Абдымомунов, эсенсизби? 200 орундук мектепте 2000 бала тыгылган билимкана, орундук жок, кээде тике туруп 4 нөөмөттө окуган балдар. Бул алыскы Тоо койнунда эмес, Бишкектин жанындагы эле Аламүдүн районундагы Озерное айылындагы орто мектептеги абал. Бул мектепке коңшу жайгашкан Мурас Ордо жаңы конушундагы балдар да барып окугандыктан ушундай көйгөй жаралган. Ал эми Мурас Ордодо түптөлгөн мектептин курулушу каржы талаштан улам токтогон. Аталган конуштагы билим алам деген миңден ашык баланын азабы тууралуу Мирлан Кадыров баяндайт. Бул Аламүдүн районундагы Озерное айылынын жалгыз мектеби. Бул 192 орундуу билим уяда 2000ден ашык окуучу бар. Даярдоо тайпасын кошкондо 1-чи класстан 11-чи класска чейинки окуучулар 4 нөөмөт менен окушат. Сабак эртең менен 7:00 башталат. Кечки 7:00 башталат. Саламатсыңарбы? Отургул. Мына бул жер ушул китепкананын бир бөлмөсү болчу. Китепкана эки бөлмөдөн турчу эле да. Анан могул жерде санузелдер бар эле, эскен бар, мектеп иштебей калган. Ошону алып, мунун кичине чоңойтуп, анан бөлмө кылдык да. Кошумчачы. Ошонун эсебинен бул жерде азыр 3 менде башталыш класстардын окуучулары окушат. Эми силердин 30-дан алганда 90 бала билим алат. Тар жерде бир партада 3-4 отурган балдар сабактын бүтүшүн күтүп олтурушат. Алар кол жазманы сулуу кылмак тургай, кысылып дептерге чийирип калбоонун аракетин көрүшөт. Доска чыгып бараткан ак партада балдар могул жерден өтүшү кыйын болуп калат. Биз бурулуп өтөбүз бул жерден столду. Балдар кээде столдор жетишпей калса туруп окушат. Классыбыз тар болуп атат аябай. Мындай шарт мугалимдерге да ыңгайсыз. Порталарыбызда да окуучулардын дептерлерин көрүү, тапшырмаларын текшерүү болгондо биз ушул жерден капталда өтүү да. Себеби класстардына байланыштуу окуучулар сабактан калбаш үчүн, сабактардан жетиш үчүн мындай капталда барып дептерлерин кароо, текшерүү, тапшырмаларын текшерүү менен алектенип келебиз. Ал эми биз негизи ар бир сабакта балдарды 3 топко бөлүп, ошо топту ортого бөлүү менен биз иш алып барышыбыз керек. Бирок биз антип иш алып барганга таптакыр мүмкүнчүлүгүбүз жок. Мектептеги 2000ден ашык окуучунун кеминде 1000ге жакыны коңшу Бишкек шаарына караштуу Мурас Ордо жаңы конуштан келишет. Себеби алардын конушунда мектеп жок. Бирок курулушу башталган. Мэрия 2019 жылы пайдаланууга берилет деп убада бергени менен ал бүтө элек. Ушул тапта курулуштун сырткы каркасы гана бүтүп турат. Иш токтогон. Неберем 5-чи класс окуйт. Саат 6:30 жөнөйт. Күн суук. Азыр мына кыш жаңдан келатат да. Караңгы, свети жок. Чоң көчөгө свет коюлган, ал светке жеткиче жүрөк түшөт. Мынакей жашоо жерибизди байкасаңар. Мынакей Ооз кыртында эле бир тарайды, талаада эле сарайда жашагандайбыз. Оторбаев айтып жаткан бул мектептин долбоорлоо иштери 2015 жылы башталган. 2017 жылы тендерден утуп алган Айкөл строй компаниясы 111 миллион сомго ишти баштаган. Жаңы мектеп 22 класстык бөлмөдөн туруп 550 орун болуп салмак. Бирок улуттук коопсуздук кызматы аталган компания курулушка ашыкча чыгым короткон деп Айкөл стройдун жетекчисине иш козгоп, сот компаниянын банктын эсебин камак алган. Биз дагы бир нече ирет кайрылуу жазалганбыз. Тез арада кылмыш ишин текшерүү, териштирүү иштери бүтө турган болсо, эмки жылы бул мектепти сөзсүз баштап бүтүрүп
ишке киргизүү зарыл. Себеби Мурас Ордо жан коңшунун тургундарынын бирден бир талабы. Мектептин бүтүш үчүн кеминде дагы 130 миллион сомдо керектелет. Мурас Ордо жаңы конушунда 5000 деген киши жашайт. Ал эми каттоодо турбай жашап жүргөндөрдү кошкондо 10000 чамалайт. Конуш 2005 жылы түпөлгөн. Мирлан Кадаров, Азаттык. Сунуш пикирлер болсо биздин WhatsApp номерге жазсаңыз болот. 0550 988 755. Азаттык социалдык тармактарда. Facebook'ta Kırgız Azattık Ünalgısı, Twitter'da Azattık Radyosu, ВКонтакте жана Instagram'da Azattık KG, Одноклассник'te Azattık, YouTube каналыбыз Azattık Media. Бардык жаңылыктар, видео жана уктуруулар сиздин алаканыңызда. Сиз көрүп жаткан Азаттык Радиосунун Данисте теле программасы көрсөтүүнү эми атайын тасма менен улантабыз. Заман өзгөрүп, технология өнүксө да, Кыргызстанда көмүр казып алуу эң оор жана кооптуу тармак бойдон калууда. Эмне үчүн? Бүгүн биз аны Баткен облусундагы Кызылкая шаарына жакын жердеги көмүр кендерин казуунун мисалында көрсөтөлөп турабыз. Албетте, көмүр казуу совет доорундагыдай болуп, күүлдөп жүрүп, шахталардан сыртка вагон-вагон көмүр ташылган жери жок. Көмүрдүн ресурсу түгөнүп, эч ак эле жабылганына карабастан, Кызылкая көмүр бассейнинде азыркыга чейин иштеп жаткан жеке менчик шахталарга гана баш багабыз. Аларда жумушсуз калган шахтёрлор үй бүлөсүн багуу үчүн өз өмүрлөрүн тобокелге сала көмүрдү илгеркидей эле жол менен казып жатышат. Анда Кызылкаянын кара алтынын казгандар тууралуу тасмага назар салалы. Кызылкыянын кара алтын казынасы. Аны казып алууга карылуу кол, кажыбаган эрк керек. Я вот 3 дня остался возле зап. 3 дня. 2010 жылы 3 күн жер алдында калдым. 23-ю я уже в больницу меня отвезли, положили. Жүздөгөн жеке көмүр казуучулар ортосунда көбүрөөк көмүр алуу үчүн атаандаштык. Индейчтей болуп, баары капкара болгондуктан апачы деп коюшкан го. Колго жасалган түшүргүчтөр, жер алдындагы кыйма чийме жолдор. 21-чи кылымда кара алтын казуу ушундай жол менен жүрүп жатат. Азыркы Баткен облусунун аймагындагы Кызылкая шаарына жакын жердеги бул шахталар 19-чу кылымдын этегинде ачылып, ошондон бери кылымдан ашуун убакыт өтсө да, күн сайын жашоо тиричилик деп, жанын оозуна тиштеп, жүздөгөн адамдар көмүр деп жер түйүнө түшүп келет. Ири өнөр жай шахталары ресурсу түгөнүп, эч ак эле жабылган. Биз барган Жинжиген шахтасындагы ишканада союз тарагандан кийин ишин токтоткон. Андан бери жумушсуз калган шахтёрлор тобокелге башын байлаган жеке көмүр казуучуларга айланышты. Башка жол жок эле. Жинжиген шахтёрлордун кичинекей айылы. Үйүлгөн калдыктардын артына жашынган бул конушта өз алдынча көмүрдү казуучулар көп топтолгон. Бул жерде түнү менен иш болгон. Бул эмелерде. Бул артындагы буржуй карапайым элге жумуш берет. А карапайым элдин буржуй деп жергиликтүү эл шахта казылчу жердин ээсин айтышат. Алар сайдын нугун толук ээлешкен. Ар бир 20 метрде өз алдынча казылган шахталарды көрүүгө болот. Бул карапайым элдин балдары чыгып бул жерде көмүр каза албайт. Анткени буржуйлар жол бербейт. Роза Маманова жергиликтүү активист. Ал туш келди, казылып жаткан шахтыны токтоткула деп, колу жеткен жердин баарына арыз жазат. Жергиликтүү эл менен иштейт. Текшерип келген, мисалы үчүн, булардын үстүнөн текшерип келген экотех инспекция, мам экотех инспекция көзөмөлдөсө, алар бүгүнкү күндө резке светти өчүрүүгө наряд берип атат. Жинжигендин көмүр кендерине 100 жылдан ашты. Шахтёрлор жер алдында ондогон чакырым казып көмүр алышкан. Айыл аркы терки казылган эски көмүр кендеринин үстүндө турат.
Бул жердин тургундары качан жер чөгүп кетет деп жакасын карамай жашашат. Вот так вот выглядит завал шахты. Мына үстүндөгү жер көчүп кеткен шахта ушундай. Мындай нерсе бул жерде көп болот экен. Кээде адамдар казып аткандай эле жер көчүп басып калган учурлар болгон. Ар бир метр жерди казып алууда үстүнөн күп этип кулап түшчү көчкүнүн алдында калуу коркунучу турат. Кар кетип, жер жумшарып турган жаз мезгилинде көчкү коркунучу жогору. Жыл сайын жинжигендиктер кырсыктарга күбө болушат. Элдигинчи жылдан бери ушул сайдын ичинен көмүр алынат. Биринчи көмүр алганда ат менен алып чыккан. Эки вагондон ат менен. Андан кийин баягы механический болду. Жинжиген айылынын тургуну Төлөн Узакбаев соңку кырсык тууралуу айтып берди. Анда кошунасынын короосундагы дарак кургуйга кулап түшкөн. Бийлик көптөгөн кайрылуулардан кийин шахтаны жапмакчы болушкан. Бирок шахталар жабылбай эле иш уланып келүүдө. Адамбы? Давай, адам. Канча жолу бардык биз? Канча жолу бардык? Ошо жерде даже мына репортаж уюштурду Рештин узда. Бул турушу шагал, таги шагал, притом алынган. Мунун да шетке болуп турат азыр. Салам алейкум. Здравствуйте. Бияктын ээси ким? Айтпа татпасы. Тапагын уруп берем ал. Серьезно. Тоокелге башын байлаган жазылбаган мыйзам менен жашаган адамдар. Бул жерде сутка бою дем алышсыз иш жүрөт. Сырттан келгендерди жактырышпайт. Кишинин жүзүн көрсөтпөй, тарта турганыбызды угушкандан кийин гана жумушчулар кантип көмүр казларын көрсөтүүгө макул болушту. Канча саат иштейсиңер ушундай? Шахтага кудук аркылуу жөнөкөй темир аркан менен түшүшөт. Ага төмөн жактан көмүр салынган мүшөк дили беришет. Көмүр казылчу жердин тереңдиги 10 метрден 50 метрге чейин жетет. Темир аркага байланган отуруштан тайып кетсең же көмүр мүшөк жакшы байланбай калса, алдыда турган кишинин шоору. Мыйзамсыз көмүр казгычтар 2 нөмөттө иштешет. Бир иштегенде 1000 сомго чейин акча табышат. Адамчыдагыс оор жумуш, бирок мындан башка иш бул жерде жок. Баарысы бар, аба бар, тосмолор бекемделген. Колу жөндөмдүү көмүр казгычтардын айрымдары кудуктан кол менен тартып алчу темир аркандын ордуна электр механизм жасатып алышкан. Алардын бири бакыттын электр аркан орогучу бүтүндөй бир бригаданын жумушун аткарат. Бул шахтынын тереңдиги 25 метрде экен, жер алдына абаны мына мындай желим баштыктар оролгон түтүктөр берип турат. Доставляется туда кислород. Там вот моторчик стоит. И вся шахта получается обеспечена электричеством. А бул электр лебёдка шахтадан көмүрдү тартып алып турат. Уголь из шахты. Бакыт шахтёрлордун экинчи муунунун өкүлү. Кыйла жылдардан бери ал эвин таап көмүр казып келатат. Да. Ишти жаңыдан баштадык, даярдап жатабыз. Шахта мага карабайт. Биз бул жерде жалданып иштейбиз. Кычы суроолорду бербеңиз. Не задавайте. Көмүр бут алдыңда жатат. Аны мыйзамдуу жол менен казып алуу үчүн лицензия керек. А көпчүлүк көмүр казып жаткандарда тийиштүү уруксат кагаздары жок. Бул жерге журналисттердин келгени тууралуу кабар бат эле тараптыр. Капыстан участкалык милиция да келип калды. Үйдөн сатар эки жан. Сау алейкум. Саламат. Жок, бул жерде өдүгөр лицензия алынган да, мына мендеги картасы бар аке. Мен картаны көрсөт. Бирок мына картада эмчи, мына карта мына. Карта. Адырды көрсөтүп.
Бирок мына лицензия алып атат, геолог чалгындой деп. Бирки изилдөө үчүн эле алынган. Бирок казып алуу үчүн эмеспи? Сен мына официально айт. Мына күнү келем, документтер тайлап койгула деп. Биз даярдайбыз. Күчтөн кимге даярданам? Даярдайм, мен кара жерге келсем, документ менен жүрөм бу. Мен бул жерге котук максатым. Свет, свет эмнеге берип атасың анда? Свет. Мына рес боюнча мамлекеттик инспекция эме берип атат, отчетение берип атат, наряд берип атат. А эл мынантип кайрылып атат. Өткөн татып кеткен бар. Сен мына официально айт. Мына күнү келем, документтер тайлап койгула деп. Биз даярдайбыз. Күчтөн кимге даярданам? Тарда мен кара жерге келсем, документ менен жүрөм бу. Мен бул жерге котук максатым жок. Кыйла талаш тартыштан кийин участкалык милиция протокол толтурууга киришти. Справа от меня карьер. Оң жагымда Боз айылына жакын жердеги Кызылкыя карьери совет кезинде көмүр казылган. 70-80 жылдары көмүр кен жабылган. Эми бул жерде жеке көмүр казгычтар иштетүүдө. А, старатели. Молодёжь. Азыр жаштарга эмне? Келе калып эле акчаны тутамдап калышса. Уголь скорее деньги получите всё. А где же надо, здесь же шахта, здесь надо спустился аккуратно, посмотрел сначала. Эреже боюнча алгач жерге түшүп, абасын байкаш керек. Жакшылап демалсаң каның уюп калат. Биз мурда нашатыр спиртин алып жүрчүбүз. Азыр кандай казып атышат, акылым жетпейт. Как если чувствуешь плохо, сразу нашатыр. Ему так отходили. А сейчас они, я не знаю, они чуют. Шахтер Сергей Парфеновту жергиликтүүлөр Сулайман деп коюшат экен. Ал эки жума мурда кошуна жайгашкан шахтада адамдардын өлүмү тууралуу айтып берип жатты. У нас брезент, а там целлофан. Бизде брезент, аларда целлофан түтүктөр аркылуу аба берилет. Кыяз ошол целлофан түтүгү жарылып кеткен окшойт. Үчөө түшүптүр. Экөөсү бирөөнү куткарабыз дешкен да. Жер алдында дем алуу кыйын да. Жүрөгүң күчтүү болсо сырткап чуркап чыга аласың. Жүрөгүң начар болсо каның уюп ошол жерде калып каласың. Он вот спасать, а он же тяжелый человек, его же надо это. Вот сколько силы. А там воздух не так, как здесь, а там. Боз айылындагы карьер иштетилген деп эсептелет. Көмүр казгычтар калдыктарды чогултушууда. Кырсыктан кийин мамлекет ал жерде электрди өчүрүп, көмүр казууну токтотуп коюптур. Айда не бойся. Вот здесь только соль будет. Вот здесь соль, все, дальше не ходи. Дальше яма. Тереңдиги 50 метр, баары автоматташтырылган. Бул электр кутусу. Азыр электр жарыгы жок, баары ордо ордунда. Автоматизация вся, вот. Все в порядке. Вот ключ, если я закрываю, чтоб никто сюда не залазил, и все. И током не убьют, и нормально. Сергей шахтада жашайт. Кайда бармак эле? Шаар чатагы үйүн туугандары сатып, Орусияга кетип калышкан. У меня не было здесь какое-то время. Дочке и жене кто-то сказал, говорит, он умер. Бир топ жыл мен башка жерге кетип калган элем. Кимдир бирөөлөр карындашыма мени өлдү деп коюптур. Кызым Липецкийде, карындашым Санкт-Петербургда. Дочка в Липецкой области, а сестренка в этом Санкт-Петербурге. А вы остались здесь? Ну а куда я поеду? Я здесь уже. Ну они знают, что вы здесь? Азыр алар билишеби сиздин тирүү экениңизди? Живы. Ну я это написал. Компьютер аркылуу жазганбыз. Аны эми барып билиш керек да, мен түшүнбөйм. Кенди иштеткен жума Сергей Парфеновту камкордук алган. Аракты таштаттырып, иш бериптир. Ал күн сайын тамак ашын, суусун алып келип берет экен. Бул жакында эле мусулманчылыкты кабыл кылган да. Мечитке барып. Ошо азыр жума намаздарга барат, намазын окуйт. Анан ошо бир участка алып жумуш болсо. Боз айылындагы бул көмүр кенде соңку эки жумадан бери жумуш токтогон. Себеби кырсыктан кийин шахтага келчү электр өчүрүлгөн. Эми көмүр казгандар шахтага эмес, дүкөнгө катып калыптыр. Шахтёрлор кечинде чоң магазиндин жанына чогулушат. Бул жерден карызга соода кылууга болот. Ар бир шахтёрдун карыз тизмеси дептерге түшүрүлгөн. Это все шахтёры. Шахтёры. Вот имя есть, сайт бит. Ар брын. Улан. Вот. 9000 у них есть. Док. Один.
Еще сколько, знаете, много, вообще много там. 30 386. Вот остатка. Сигареты берут. На свай берут. Өкмөттө иш жок. Мисалы, өкмөттө ишканда иш жок. Таксават кылышат, одон башка иш жок. Мисалы, биз основной аялдарга иш жумуш калып калды, эркектер. Жыл сайын Кыргызстанда көмүр казган адамдар курман болушат. Өткөн айда эле уулуу газга ууланып, 6 адам каза тапты. Көмүр казуу үчүн шахтага түшүп жатканда адамдар үйүнө кайтпай калышын ойлонбошко аракет кылышат. Утром слезая туда, мы рискуем своей жизнью. Мы это знаем, но больше выхода нету в этом городе. Психологически, ну, я работаю. Баарыбыз эртең менен жумушка жөнөп атканда кечке чейин эмне болорун билбейбиз. Тоокелдик арбашта бар. Мен мектеп кезимден эле иштеп келатам. Тереңде газ бар жогун сезем. Абасы жаман экенин билем. А бул адамдар болсо талаадан келип эле забойго түшүп атышпайбы? Эч нерсени билишпейт. Техникалык коопсуздук дегенде кармануу зарыл нерсе. Ишке жеңил ба мамиле кылган болбойт. Вот этими занимаются, потом, когда зимой уже все, работы нет, нигде вот поля, там, баранов пасти, нет работы, они идут на забой. Это безвыходно идут. Көмүр казган жерде каза болгондор жергиликтүүлөрдөн эмес экен. Кандыккан забойчулар шахтага түшөрдө, Тоокелдике барышпайт. Бул жерде деле кан майдан сыңары ар бир өмүрдүн өз баасы бар. Все говорили раньше. Союз кезинде экинчи фронт тешчү. Шахтада деле басып калуулар болот. Муну шахта дейт. 9 жыл мурун Коля урандынын алдында 3 сутка жатып өлбөй аман калган. Анын 2 бутун кесип коюшту. 2 жылдан кийин Коля кайра эле көмүр казгандарга келди. Сложно было вообще возвращаться опять после 10-го года возвращаться опять на эту работу? Нет. Я наоборот, когда уже ноги отрезали, я уже... Меники тескерисинче болду. 2 жыл үйдө жатып, жинди болуп кете жаздадым. Көмүр казгандарды көргөндө жанымды коёрго жер таба албай калчумун. Кийин Запорожец сатып алып, ары бери айдай баштадым. А кезде акча жагы кыйын эле го. Аялым иштебейт, мени карап отурчу. Балдарды багыш керек болду. Шахтерлор шаарчасында жер үстүндөгү иштерге караганда жер алдындагы иштер маанилүүрөк. Бул жерде мындан башка жумуш жок. Иштеш керек, кыш келатат. Анда эмне кылабыз? Кызылкаяда өткөн кылымда иштеген шахтерлор сталиндик замандагы абакка кесилгендер болгон. Азыр адамдар жер алдына өз каалоосу менен түшүшөт. Муну баары айла жоктон чыккан амаларга. Мындай калып кеткен калдыктарды иштетүү боюнча бизде мыйзам жок да. Калдык эмес деп айтканга, бул жерде запас калган эмес деген бардык чечимдер бар. Ошол союз мезгилинде 74-75 жылдары, 80-чи жылдарда запас калган жок бул жерден. Жергиликтүү активист Сайыт Касым көмүр казуу өз эрки менен оор жумушту моюнга элген азап дейт. Көбү жер алдына түшүп иштөөнү жининде жек көрөт. Бирок мындан башка акча таап, үй бүлөсүн багуунун аргасы жок. Ошон үчүн ал өз алдынча көмүр казуу темасында этият кеп курат. Мен айтып атпаймынбы, мен булардын маселеси боюнча келгеним жок. Анан жапканга деле өтө деле макул эмесмин. Бирок иштеп атканда ушуларга бир мыйзам иштеп чыгып, кандайдыр бир булардын дагы коопсуздугун коргоп. Кызылкыянын жашоо турмушу дагы эле көмүргө байланыштуу. Бир топ шахталар иштебей калган чакта элге сатылчу кара алтынын баасы 20% кымбаттап кетти. Акчаны үнөмдөп жашаган кедей шаарчада көмүрдүн азынуулак кымбатташы деле кыйла оорчулук жаратат. Биз 1.15 алалы. Нормально айтканым ушул болот. Биз склаптан алабыз. Забойлордон бир сеткадан көмүр жок. 300 бербейсиңерби? 300 бербейбиз. 15 кап. Жок. Иши 20 бер. Кызыл кыянын көмүрү жакынкы айылдарда жакшы алынат. Калориясы күчтүү дешет, көп көкөт, жылуусу кыйла сакталат. Мурда шахтерлор шаарчасын
Орта Азиянын Качыгары дешкен. Жалпы Фергана өрөөнү менен Казакстандын түштүгү ушул көмүрдү жагышчу. Иш жакшы жүргөн жылдары жылына миллион тонна көмүр казылып алынчу. Азыр шаардын айласындагы бир нече жерден гана кол менен көмүр казылат. Өз алдынча көмүр казгыч болуу опоңой. Керектүү жабдыктарыңды алып, буржуй менен макулдашасың да теңме-тең шерик болуп каза бересиң. Апачи это, ну как раньше, когда это началось. Апачи көмүр каза баштаганыңда куду миндейлерге окшоп капкар болуп чыгасың. Ошондон ушул сөз айтылып калды. Биз да ошентип атап алышты. Ага капа деле эмеспиз. А үй бүлөңүздө өзү шахтёрлор барбы атаңыз? Жок. Не, у меня в семье шахтёров нету. Апачилер башча айтканда уруксатсыз көмүр казгандар арасында ар кыл кесип ээлери жолугат. Тажрыйбалуу же билимдүү тоо кенчилерди бул жерде дед деп коюшат. Алар аябай эле аз. Көмүр казгычтар катары жыл сайын суюлуп баратат. Мындан 2 жыл мурда 2000ден ашуун киши көмүр казчу. Максимум, если все вот окрестности забою собрать, 1500 людей работают. Азыр 1500. Алардын колун аялы, балдар карап отурат. Криминал жок. Көмүр казгандардын 60%га жакыны отуруп чыккандар десем болот. Мен да соттолгом. Булардын баары жумушсуз отуруп калышса, шахтадан келип ошондо криминал күчөшү мүмкүн. Но если они в город без работы останутся, город спустится, вот тогда я думаю, уже криминал будет свести. Оор учурга учкашкан жумушсуздук шаарда кылмыштуулуктун өсүшүн алып келди. Көпчүлүк шахтёрлор тентектик жана мушташ үчүн соттолгондор. Биз берүүнүн башында баш баккан жинжигендин забойлоруна кайра келдик. Бул жерде иш уланып жатыптыр. Участкалык милиционердин келип кетишинен эч нерсе өзгөргөн эместей. Көмүр казчулар бутун тарталбай калгыча иштеп жатыптыр. Забойдон сордурулуп чыгарылган жер алдындагы суунун түсүнөн улам шахтада иш кызуу жүрүп жатканын байкоого болот. Жители жалуются на то, что жоон түтүктөн капкара суу агып чыгууда, а капкара суу айылга агып барат. Көмүр казуу бул жерде жазга чейин уланат. Жер жумшаргыча токтобойт. Айрым забойлордо шахтёрлордун коопсуздугу үчүн керектүү алгачкы жабдуулар пайда болду. Аскерлердин противогазы бул керектүү буюм. Жер алдында ар кандай жагдайлар болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан ушундай противогаздын болушу маанилүү. Случай может быть разный, поэтому лишний раз перестраховаться, иметь такой противогаз очень важно. Здесь еще есть. Ананда бул шахтада телефон да бар экен. Бардык эле шахтларда мындай шарттар түзүлгөн эмес. Жыйырма биринчи кылымда көмүр казып алуу эң оор, коркунучтуу бойдон калууда. Адамдар баарына кайыл болуп акча таап, күнүмдүк жашоонун камын көрүүгө мажбур. Мамлекет казнасына көмүр казуучулар эч кандай салык төлөшпөйт. Андыктан мамлекеттен да эч нерсени талап кылышпайт. Бийлик болсо алардын кооптуу ишине көз жумуп келет. Азырынча көмүр казуучулар азноолок акчага өмүрүн тобокелге салып, күн сайын жер алдына ондогон метр тереңде кара алтын казууга мажбур. Ушундай тасма менен биз бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Бир аздан соң Азаттык чекит орг сайтыбызга, ошондой эле YouTube-дагы каналыбызга биздин көрсөтүү да жарыяланат. Студияда мен Сабыр Абдымомунов болдум. Кийинки дүйшөмбүгө чейин эсен туруңуз.